Биздин дарыбыз аябай кымбат турат. 8 жылдан бери ичип келатам. 3800 долларлык биздики бир айдын дарысы. Мен онкология оорусу менен ооруймун 8 жылдан бери. Ошо больницага 8 жылдан бери дарыланып келгем, химиотерапия ичип. Химияны көп ичип, өзүбүзгө зыян кылат экенбиз, башка органдарга. Дайыма отек менен жана судороги болуп, дайыма шишип көп жүрчүмүн. 8 жылдан кийин ушул жерге бир Алла Таалам эмеси менен келип калдым, жолу менен ушул мусульманский суннага. Мен ушул жактан жакшы болуп атканыма сүйүнүп отурам, ушу Алла Таалам шыфасы менен. Мен үмүт деле үзүп койгом. 2 күндөн кийин мен результатым билинди да. Баягы судорогаларым жок болду, колу буттарым тырышпай, тамак ичкеним дагы аябай жакшы болуп ичип калдым. Мурун почти диетага эле отуруп калгам да, куса берчүмүн. Азыр, Кудайга шүгүр, 3 айдан бери бара элекмин больницага. Анан мен дагы каалайт элем тиги эл журтка ушундайга Кудайга ишенип, ниетин, дитин коюп, ушундай жерлерге келсек.